Эпидемияны экинчи эпкени күчө көндүктөн мамлекет башчынын милдетин аткаруучу өкмөт башчы менен жолугушууга келген ар бир жарандын дене табы текшерилип, санитардык норманын сакталуусу эскертилип жатты. Орундуктардын аралыктары чектелди. Дубандын бардык районунан жана шаардан 5000ден ашуун эл келди. Борбордук стадиондун негизги бөлүктөрүнө эркин микрофондор коюлду. Мед кызматкерлер саламаттыкты карарса, тартип сакчылары коопсуздукту көзөмөлдөдү. Садыр Жапаров, өкмөттүн өкүлү жана шаар мэри суроолорго жооп берди. Жолугушууда эпидемиядан дагы эки курч маселе бар экендигин Жапаров айтты. Чек арадагы кооптулук жана улуттар аралык жаңжалды чагымчыл күчтөр байкап турарын айтып өттү. Ага жарыша облустун эли менен жүзмө-жүз көрүшүнү туура көргөнүн Жапаров билдирди. Алдыдагы реформалар жана кадрдык дайындоолордогу кемчиликтерге дагы токтолду. Бүгүнкү күндө Ош шаары социалдык экономикалык жактан өнүккөн маданий, илимий жана туристтик борборго айланып барат. Ушундай кутман жерге, ушундай кадырман, иштерман элге келүү мен үчүн чоң бакыт. Бүгүнкү күндө COVID оорусу менен оору көбөйүп, кычап турган мезгилде ошо түштүк жергесине келдик. Анын себебин айта кетейин. COVID оорусунан дагы коркунучтуу бизде эки маселе бар. Биринчиси улуттар аралык жаңжал чыгып кетпөөсү керек. Экинчиси чек ара маселеси. Эки өлкөнүн ортосунда тынчтык болуу керек. Мына ушул акыркы окуяларда ушул учурдан пайдаланып, үчүнчү күчтөр дейбизби же биздин эле ушу оппоненттер дейбизби, улуттар аралык жаңжал чыгарууга аракет жасады, дагы деле жасап жатат. Биз ошону сиздерге теледен айтпай, радиодон же гезит интернеттерден айтпай, сиздерге мына жүзмө-жүз келип суранып, улуттар аралык жаңжал чыгып кетпөөсүн өтүнүп, сиздерден элден суранып кетели деп келдик. Ковидден дагы бул өтө коркунучтуу. Бирок ошону сиздерге ушу сураналы деп келдик да. Жолугушууда жер ишкерлерди колдоо, соттук чечимдер майынанын аздыгы жана коррупциялашкан система сыяктуу олуттуу көйгөйлөр көтөрүлдү. Анын бири 2 жылдан бери Карасуу районунун аймагында жөн тери иштеткен ишкананы төптөөгө бийлик уруксат бербей, инвесторго каршылык көрсөтүп келгенин жеке ишкер тарабынан ачыкталды. Мейли сырттан келген инвесторбу же ичибизден келген инвесторбу, баардыгыңыздар үчүн эшик ачык деп мен жарыяладым. Ушундан кийин аябагандай көп инвесторлор келди. Менин иш убактымдын жарымын ошолор алып атат инвесторлор. Мурда инвестор келип бир ишкана курайын, ушул жерге 10000 адамдын жумуш орун түзөйүн десе, биздин баякы майда чиновниктер акча сурайт экен, доля сурачу экен. Мага 10% доляга мен отурам, анан сен мага мынча акча бер, анан тигинче акча бер. Анан сиздин ишиңиз боюнча эгерде инвестиция салабыз деп жер сатып алган болсоңуз, мына жергиликтүү бийлик өкмөттүн өкүлүнө азыр мына угуп отурат, жанымда тапшырма берип кетейин, баарын тактап туруп анан бизге маалыматты жеткирсин. Ошол чыккан жүктөрдү бул алдысагы. Каладагы ишкерлерди Мухаммед Умар аталышындагы спорт клубунун балдары опузала бакча алып турары ачык айтылды. Мындан тышкары Карасуу районунда үлүш жерлерди мыйзамсыз алып, көп жылдан бери өз жерлерине ээ боло албай жүргөн жарандар четтен чыгарын жолугушууда 3 жаран белгиледи. Бул улуг мырза Мухаммед Умар деген өзүнчө спортсмендерди топтоп, өзүнчө бир аделаханы ачкан. Азыр бүт Ош шаарында машина менен байтабыз. Жакшыраак машина минсек доля алышат. Анан кийин карьерлерди, жерлерди бүт ушуларды басып алышкан, бар жогучу. Мына Карасуу районунда Нариманда тергөөчү болуп иштейт. Тергөөчү болуп иштеп туруп, ошо Наримандагы начальник милициянын ордунда отурат азыр. Биз анча арыз жазсаң да, баш алсаң дагы мына Карасуу районунда ошол класста өтпөйт. Бүт бар жогун азыр ушул мафия башкарып алган Сүйүн Өмүрзаковдун туугандары. Мына бар жогун сурап көрдүм да.
İşte insan dağı, çıksa dağı, suydan kapta bir kasıp yine açıp verdirelim, barcağımızca. Bir de misal, buna asfalt salsa dağı mı aldığında, buna cedir. 10 santimetre olsa 5 santimetre uçur. Onu koymuşsak ki, yerlerce. Bizim işlerimizin, varlıklarımızın, şükür Ben bunu hazır haftalarına tatmayayım da, karapayım kalk şunun bari. Atiler olsa çinovnikler, korupsiyonerler, köp tutunday bolup gelgen 30 yıldan beri bolu öğret. Bırak, uşularda kuğuntuka albağıday olsun. İyi hoş atı atalı otkan, çinovniklerge dağı eskertip etem, kuğuntuka albağızlar. Adilet bir çeçim, teriştirip durup adilet bir çeçim çıkarganday bololu. Берилген суроолорго Садыр Жапаров дароо жооп берип, тийиштүүсүн жергиликтүү бийликке тапшырды. Катар кулу дагы сунуш пикирлерди кабыл алып, өкмөттүн сайты жарандардын арыз муун кабыл алуу үчүн ар дайым онлайн кызматта экендигин өкмөт башчы билдирди. 100-126 тонна жер жөнөкөй Кытайга сатылып кирип кетти. Жалпы баасы 661 миллион сомдук. Биздеги байлык Yönüme tıklım tüz, çoğulay rayından Kıtay yerine kirip yetti. Bizden hazırlıklı tüştön giyinki saparımız Jalalabad'a olup, andan giyin ertenki saparımız Alavuk'a çatkalığa, yeminle siz götürü otkan masale boyunca altın, gümüş, ceyiz çıkan gemderge barabız. Barıp, men öz gözümden görüp, Balcer'de. Oşol bayağı topolongda talkalap, örtte uygen dağı momentler varken, oşol orduk candandırıp işke girgizdirüge elden suranganı baratam. Ana bu mesele boyunca biz canlı licenziyalardı berüge maratori icariyalayız. Bugün gününde iştep durgan altın giyen şunday genderdin bağırın bundan aradan işteteviz dağı. Bir şayla olordu bütürüp gelgenden giyin, bunlar menen filoşuları koltırağız. Koca oyundarı menen, oşo lisenziyanın koca oyundarı menen, bardığı menen. Президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров түштүк аймагына 4 күндүк жумушсуз сапары менен келген. Кече Баткен облусундагы чек ара көйгөйү жана инфраструктуралык объектилердин курулушу менен таанышкан. Илдеттин толкуну күчөгөн мезгилде эл менен жолугуу зарылчылыгы жарылганын өкмөттүн басма сөз кызматы билдирди. Өлкөнүн аймактык бүтүндүгүн коргоодогу негизги эки багыт бар экендигин да кошумчалады. Биринчиден коронавирусту биз өтө маанилүү көйгөйлүү суроо экенин билебиз, аны түшүнүп жатабыз. Экинчиден ошондой эле көйгөйлүү маселелер азыр пайда болуп жатат бизде элде турабы. Кече мисалы үчүн Баткен облусуна барганда чек ара маселеси өтө көйгөйлүү маселелерден болуп жатат. Ал жактан андан сырткары дагы башка көйгөйлүү проекттер менен таанышты. Ошол маселелерди чечүүгө, иштен билүүгө жакшы шарт түзүлдү эл менен сүйлөшкөндө. Ал эми элдерди чогултканда сөзсүз түрдө кирип атканда байкадыңыздар, маскалар берилип атты жана өздөрүнүн колдорун дезинфекция кылууга шарттар түзүлгөн да. Мамлекет башчысынын милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров алдыда ири саясий өнөктүктөр орун аларын, мамлекеттик система түп тамыры менен өзгөртүлүшү керектигин жарыялады. Экономикалык мунапыс, жемкорлордун бетин ачып, өлкө казнасы толот деп калктын калын катмары ишеним арткан мезгил. Абдумалик Базарбаев, Элиман Акбаев, Ош ТВ. Садыр Жапаровдун дайындыгы жакшы кетти. Элдин жаштардын талабына карап, элдин талабына карап жакшы дайындалды деп ойлойм. Дайындалды. Ошон үчүн мына Кудай буйруса ошо эл көтөрүлүп, ушул өзү эңсеген адамды алып келип, Кудай буйруса мына бийликке койду. Кыргыз элинде мына бияка мындай ишеним, жашоого ишеним пайда болду да. Садыр Жапаровду мына коюп аткан кадрларын ар ким ар кандай сын тагып атат, эми күтө туруш керек. Адамдар мына 30 жылдан бери мына болуп көрбөгөндөй өзгөрүүлөр болуп атат. Эми мен азыр айтып өтпөдүмбү, Кыргызстанда мындай жашоого үмүт пайда болду. Кичине кое турушубуз керек. Мына президенттик жакшы мындай шайлоодо өткөзүп, мындай тактыга жакшы отуруп алгандан кийин, анан кийин сын айтса болот да. Кудай буйурса жакшы болот. Өзгөрүүлөр жакшы болуп атат. Кыргызстандыктар Алла тыйылга берген Садыр Жапаровубуз кайра келип калды. Ушуну бир ооздон баарыбыз шайлап алалы. Кыргызстандын бүтүндүгү керек.
el yurttun den soluğu çındığı gerek. Şu çındığa yetip japar güreşkenden keyin japa tırmak kızlar, kırgızstandıklar bir çaylap alaylı. Asmanımız açık olsun, elimizde tınçlık olsun. Şu gelgen karana bürüs dağı meyman şu eptep oşol dağı ötüp ketsin. Bäriňizlerge den soluk karayım, işinizlerge iyi gelip.